23-Забур. Дөөттүн забуру. Жер жана анда болгон бардык нерселер, аалам жана анда жашагандардын бардыгы Теңирдики. Анткени ал жерди деңиздердин үстүнө негиздеп, дарыялардын үстүнө орноткон. Ким Теңирдин тоосуна чыга алат же ким анын ыйык жеринде тура алат? Колу жамандыкка барбаган, жүрөгү таза, жанын жеп карганбаган, жалган ант бербеген адам гана Теңирдин батасын алат, Куткаруучу Кудайынын ырайымын көрөт. Сени издегендер, сенин жүзүңдү издегендер ушундай. Жакыптын Кудайы, дарбазалар, баш капкаңарды көтөргүлө, түбөлүк эшиктер, каалгаңарды ачкыла, даң падышасы кирсин. Ал даң падышасы ким? Ал кудуреттүү, күчтүү Кудай, майданда күчтүү Теңир. Дарбазалар, баш капкаңарды көтөргүлө, түбөлүк эшиктер, каалгаңарды ачкыла, даң падышасы кирсин. Ал даңк падышасы ким? Ал Теңир Себайот, даңк падышасы.